Кутмандуу күнүңүздөр менен уюткулуу кыргыз журтчулугу кайрадан эле сиздер менен Мезгил Медиа YouTube каналында руханият көрсөтүүсү кызматыңыздарда мен Улан Кубанычбеков. Бүгүнкү руханият көрсөтүүсүнүн башкы каарманы Гүлзат Алиева эжекебиз менен маек курмакчыбыз. Саламатсызбы Гүлзат эжеке? Доцент катары, профессор катары бүгүнкү күндө илимий чөйрөдө көп жылдан бери иштеп келаткан инсан катары эмне болуп сиз ушул манас таануучулукка, ушул өнөр десек болот да, бул дагы ошого эмне болуп кызыктар болуп калдыңыз эле? Ушул жөнүндө кененирээк токтолуп, бүгүнкү программабызда маек куруп берсеңиз. Мен университетти кызыл диплом менен бүттүм, географиялык факультетти. Анан ошондо бир группалаштарыбызда бир топ адамдар да ошо кызыл диплом менен бүткөн. Анан баарыбыз эле немеге аспирантурага өтөлүк десек эле, мени философия кафедрасына жөнөтүп калышты да. Сен ошол жактан барып билим ал, эми сен кыз кишисиң, география менен эркек балдар заниматься этсин деп эле мен философия кафедрасына кетип, ошол жака аспирант болуп калдым. Маркум болуп кетти. Азыркы кезде философия илимдеринин доктору Исмаилов Асейин Измайлович деген агайдын кол алдында диссертация жаза баштадым. Ошо жанагы экологиядагы философиялык маселелер боюнча. Ошол экологиялык маселе, экологиялык этика, экологиялык маданият боюнча кызыгып атып эле Манас темасына аябай кирип кеттим. Анткени Манаста экологиялык проблемалар мурда да болгону укмуш сонун айтылган. Кыргыздардын экологиялык этикасы укмуш сону сыпатталган. Анан ошонун негизинде мен кандидаттык диссертациямды жактап, философия илимдеринин кандидаты болуп калдым. Андан кийин университеттерде, башка окуу жайларында көп жылдар бою философиядан сабак берип жүрдүм. Геосаясат деген предметти алып, ошону дагы окуп жүрдүм, лекцияларды. Геосаясатты окуп атып, андан дагы Манас эпосунан укмуштуудай маалыматтарды алдым. Ошо байыркы Кыргыз империясынын геосаясаты кандай болгон, кайсыл геосаясий мейкиндиктерди ээлеген, ушундай бир сонун маалыматтарды алдым. Анан ошондон кийин мен ошо китеп жазууну ойлодум. Китептерим чыкты. Мынакей бул жерде мен бир китебимди да көрсөтүп койсом болот. Бул эми орус тилинде чыкты эле. Тиги Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин немеси менен чыкты, грифи менен чыкты. Манас таануу боюнча орус тилинде китеп. Буга чейин бул 2019-жылы чыккан. Буга чейин 2014-жылы дагы эң алгачкы Манас таануу боюнча китепти биз жазганбыз. Биз 3 эжесиңдебиз, үчөөбүз тең Манас таануучубуз, үчөөбүз тең философпуз, илимдин кандидатыбыз. Анан ошо 2014-жылы чыккан китепти дагы толуктап 2019-жылы да ушул китепти чыгардык. Бул жерде кыргыз элинин тарыхый дүйнө таанымы, кыргыз элинин салттуу дүйнө таанымы илимдин тилинде берилет да. Анан өзгөчө бул студенттерге арналган. Анткени Манас таануу боюнча китептердин баарын карасаңар эле сюжеттик линияны беришет да. Манас атабыз төрөлүп, анан ал чоңоюп, анан тиги неме чоң казатка чыгып дегендейчи. Бирок Манас эпосунун ичиндеги кыргыз элинин дүйнө таанымы, 18.000 алам деген эмне, Манас эпосунда планеталар берилгенби, жылдыздар системасы берилгенби, же болбосо дагы бир химиялык бир илимдер барбы Манас эпосунда, математика менен байланышкан илимдер барбы деп кызыгып отуруп, ушундай бир китеп чыгардык. Мындан башка дагы эзотерика эзотерика в кыргызском фольклоре деген да китепти чыгарганбыз. Ал дагы өзгөчө кызыктуу болду деп ойлойм. Кыргыз окурмандары үчүн, Манас таануу илими үчүн ал дагы өтө кызыктуу деп ойлойм. Негизинен мен Манас таанууну жана философия предметин, ошондой эле геосаясат предметин 3 тилде окуп жүрдүм. Кыргыз тилинде, орус тилинде, анан англис тилинде. Китептерибиз дагы кыргыз тилинде, орус тилинде жана англис тилинде чыкты. Бул да кыргыз илим үчүн жаңылык деп ойлойм. Ошо 3 эжесиңди болуп ушуларды жаздык. Бирок ошо 2015-жылы мен катуу ооруп калдым. Анан ошо
төшөктө жатып бир телефонду карап отуруп, анан ошо 2017 жыл келди, ден соолугума байланыштуу дагы эле ошо неметип жаттым. Ошол учурда эле телефонду карап отурсам, жана Манаска жана радикалдуу динди жамынып алып, бир туура эмес мамиле кылгандар болуп кетти. Анан ошо радикалдуу маанайдагы ашынган динчилер менен дагы кармашууга туура келди. Ошол аркылуу да мени көпчүлүк таанып кетишти окшойт да. Мына Манастан ошо Кыргыз Республикасындагы радикализмге каршы чыккан окумуштуу деп. Мени Кыргызстанга караганда Казакстан көп рекламалады. Анткени Казакстандын окумуштуулары айтышты, Алиева ошо даже Кыргызстанды гана эмес, Казакстандын чек арасындагы радикализмден коргоп атат дегендейчи. Ошону менен элге таанылып кеттим. Сиз ушул илимий чөйрөдө жүрдүңүз, буга чейин ошол жерде илимий баягы изилдөөнүн артында Манасты дагы изилдептирсиз, андан сырткары көптөгөн илимий баягы Кыргыздын кыскасы жалпы жолунан баягы тарыхты дагы изилдедиңиз да, биздин ата бабалардын баскан жолун дегендейчи. Анан эмне болуп туруп эле баягы айрым бир азыркы учурдагы ошо сиз жогоруда айтып өткөндөй эле сизди теңирчи деген бир ысым менен атап, бул теңирчи экен, Гүлзат Алиева деген теңирчи деп баягы ошол эле соц тармактар аркылуу Facebook баракчасына, YouTube баракчасында сиздин атыңыз теңирчи деп аталып жүрөт да. Эмне болуп теңирчи болуп аталып калдыңыз? Бул сиздин ишмердигиңизге эч кандай тиешеси жок да, мисалы үчүн? Мен негизинен өмүр бою эле өзүмдү мусулман деп эсептеп келгенмин. Мен башка кыргыздар кандай мусулман болсо, мен деле ошо Ханафи мазхабындагы мусулманмын деп жүрчүмүн. Албетте мен намаз окуучу эмесмин, анткени мен советтик мезгилде төрөлдүм, советтик мезгилде мектепке бардым, советтик учурда жогорку билим алдым дегендей. Ошондуктан биздин үй-бүлөдө мындай диний тарбия болгон эмес. Бизде мындай светтик тарбия болгон. Ата-энебиз биздин билим алуубузга абдан чоң көңүл бурган. Биз жанагы ата-энемдин 4 баласы бар. 3 кызы мектепте ошо жакшы бүттүк, медальдар менен бүттүк, алтын күмүш медальдары менен бүттүк. Берки эркек бир тууганыбыз медаль менен бүткөн жок, бирок ал деле ошо жакшы эл кызматына жаран бүгүнкү күндө эл арасында кадыр баркы бар, сый бар, кызматта иштейт, ошо элге кызмат кылып жүрөт. Анан теңир деген менен деле ишим жок болчу. Теңирчи деген ким экенин деле билчү эмесмин. Анан жанагы Манас эпосундагы каармандарды сөгүп, сенин манасыңды урайын, сенин кыргыз тилиңди урайын деп эле уят сөздөр менен сөгүп баштаганда, мен чындыгында мындай көрүп турган нерсени жашырып жаап, бирөөнүн артынан айтып, шыбырап айтканды жактырбайм. Мен ошо көрүп турганымды тарс эле бетке айтам. Ошондуп тарс этип бетке айттым. КТРКга барып аны элди жанагы окумуштууларды чогултуп келдим, ушундай болуп атат, ошону тартипке чакырып коюңуздар деп. Ал учурда азыр маркум болуп кетти. Чубак Ажи Жалиловду да чакырдык элек, ошо тартипке салып коюңуздар деп. Ал кездеги ыйман фондунун жетекчиси Нуржигит Кадырбеков мырзаны да чакырдык элек. Эми ыйман фондун жетектеген адам ошолорду ыйман жолуна салат го деп. Анан алар макул деп макулдугун беришкен. Мен өзүм күткөн эмесмин. Ал кезде мени эч ким таанычу эмес. Анда соцсетте мен мынчалык бүгүнкү күндөгүдөй мындай белгилүү боло элек кезим эле. Бирок немеге КТРКнын алдына барсам, мен ошондо кыргыз элине ушундай бир ыраазы болдум. Прям таазим этип, монтип башымды ийип аябай таазим эттим. 7 дубандан баштарына ак калпактарын чыкыйта кийип алган аталарыбыз, байкелерибиз, инилерибиз жетип келишиптир. Апаларыбыз баштарына ак элечектерин оронуп алып, кыргыздын кийимин кийип алып, жаш кыздар, сиңдилерим, эжелерим жетип келишиптир. Ошондо бир өзүмө канат бүткөндөй сезилип кетти да. Мен аларды даже тааныбайм ким экенин. Анан ошондо эле деген эме Чубак Ажы келди, машинасынан түшүп, баягы немени элди көрдү дагы эле, анан сразу эле машинасына түшүп, мен сокулукта жумуштарым бар эле деп кетип калды. Мындай орусча айтканда, мен кыргызча кантип айтышты билбейм. Орусча айтканда, он спас себя демонстративным бегством. Ушундай деп айтсак болот да. Нуржигит Кадырбеков мырза келди, студияга кирди, элдин маанайын көрдү. Анан бул менин кадыр баркыма шек келтирчү передача экен деп баштан электе эле жаңы камераларды даярдап аткан учурда эле кетип калды. Ал передача
теледе тартылды, элге сунуш кылынды. Бул 2017-жылдын 22 апрелинде тартылды эле. Анан 1 майда чыкты экранга, эфирге. Анан баягы чечкинде өзүм ооруп жатам, төшөктө жатам, башка кылар ишим жок. Бирок ошого карабастан баягы немемди уланта бердим, күрөшүмдү уланта бердим соц тармактар аркылуу, телефон аркылуу. Анан акырында алар мени 2021-жылы сотко беришти. Соттук процессте ызы чуулуу митингдер болду. 1-май райондук сотунун алдында ага мындай аттуу баштуу эле радикалдуу маанайдагы динчилер барышты. Аларда бир топ адамдарды ээрчитип алып барышкан экен. Бирок кыргыз эли деген кыргыз эл экен. Ошол жерде мени тааныбаган адамдар келип ушундай бир колдоп турганда мен ушундай жүрөгүм элжиреп кетти да. Мисалы үчүн 2021-жылдын 21 апрель күнү мени камакка алышты. Ошондо эл кайдан билгенин билбейм. Ал кезде мен азыркыдай белгилүү эмес болчумун. Бири-бирине телефон чалышып, жамгыр төгүп атты эле апрель айы. Ошо жамгырга карабай келишип, неме жанагы 1-май РОВДсын тегеректеп мени 48 саатка камашты да. Ошондо деген баардык титиреп үшүп турат дейт, сиңдим айтып атат. Мен эч кимисин тааныбайм дейт. Анан бир эже айтты дейт. Мен пенсионермин деп айтты дейт. Бирок деген мен да кыргызга кызмат кылгым келет. Гүлзаттай мен жазганды билбейм. Бирок мен дагы ошо Гүлзатка кыргыз элине кызмат кылгым келип, ошо силердин баарыңарды тетиретпей могу жердеги ашканага киргизип, эми ал жерде 70 кишиби, 80 кишиби билбейм. Ошо ашканага киргизип, кой десек болбойт дейт. Сиз пенсионер кишисиз десе болбойт дейт. Мен кыргыз деп бул дүйнөгө келгем. Мен кыргыз деп өтөм. Мен кыргыз үчүн ошо өзүмдүн колуман келген жардамымды кылыш керекмин деп, ошо 70-80 кишиге ошо чай алып бергенби, тамак алып бергенби, ушундай адамдар болгон. Мен аларды мурда таанычу эмесмин. Кийин кээ бири менен абдан жакын таанышып кеттик, а кээ бирин ошо бойдон тааныбай калдым. Кыргыз деген кыргыз да. Элдин баары эле радикалдуу багытына түшүп кеткен жери жок да. Балким радикалдуу маанайдагы динчилер, балким 20 миңдир, балким 50 миңдир, балким 100 миңдир. Бирок деген жалпы кыргыздын баары радикал эмес да. Кыргыз өзүнүн кыргыз экендигине сыймыктанат, өзүнүн тили менен сыймыктанат, өзүнүн мамлекети менен сыймыктанат. Анан өзүнүн жанагы ата бабалары тутунуп келген Ханафи мазхабынан сыртка чыкпаганга аракет кылат. Анткени Ханафи деген биздин мазхабты кабыл алган биздин ата бабаларыбыз акылдуу кишилер болгон да. Именно башка мазхабтарды эмес, ошо улуттук каада салттарды өз ара гармониялуу журулуштурган, өз ара шайкеш келтирген ошо Ханафи мазхабын кабыл алып, биздин улуттук каада салттарыбызды, үрп адаттарыбызды, баалуулуктарыбызды бүгүнкү күнгө чейин жеткирип турганына мен абдан ыраазымын. Бирок тилекке каршы бүгүн ошол Ханафи мазхабынын өзүнө чабуул болуп, жана радикалдуу кээ бир агымдар баштарын кылтыйтып турганы өтө коом үчүн коркунучтуу көрүнүш деп түшүнөм. Бирок Кудайга шүгүр, буга чейин ошо радикалдарды эч ким тыйбай келди эле. Бүгүнкү күндө дагы мен эч убакта бийликке кошоматтык кылган эмесмин, эч убакта аларга мындай кошоматтык сөздөрүндү айткан эмесмин. Бирок бүгүнкү күндө УКМК кызматкерлерине мындай ыраазычылыгымды билдиргим келет. Анткени күндөн күнгө ошо өзгөчө маанайда, өзгөчө радикалдуу маанайдагы динчилерди тизгиндөө жолуна баратканы мени абдан кубандат. Мени эле эмес, жалпы эле Сергей кой жүгүрткөн жалпы кыргыз коомун кубантат деп билем. Гүлзат айым, эми сизге ушул азыр өзүңүздүн илимий ишиңизге кайрылсак да, буга чейин сиз бир нече китептердин дагы автору экениңиз белгилүү. Анан кандай китептер баягы жаралды, анан азыр учурда дагы ушул чыгармачылыктын үстүндө иштеп атырсыз. Бир жаңылыктарыңыз да бар экен. Анан деги эле ушул баягы агартуу тармагында кыргыз элине баягы кыргыз деп күйгөндүктөн биздин ата бабаларыбыздын сактап келген каада салтын мындан ары урпактар улантса деген тилек менен чыгармаларды жаратып келдиз да. Анан акыркы учурларда ошо кайсы китептериңиз жарык көрдү же буга чейин көргөндөрүнүн саны канча, ошол жөнүндө дагы токтолсок да. Мен өзүм жалгыз жана авторлор менен бирдикте калп айтпасам 2000ден ашык илимий макала жаздым.
кыргыз тилинде, орус тилинде, англис тилинде жазылды. Алардын баары расмий басылып чыккан. Андан сырткары публицистикалык макалаларды күн сайын чыгарам. Фейсбукка алардын саны канча экенин билбейм. Бир топ монографияларыбыз бар. Монографияларыбыз философияга, монографияларыбыз бул кыргыз элинин улуттук мүнөзүнө, анан геосаясат боюнча болуп кетет. Андан сырткары окуу куралдарыбыз бар. Кыргыз, орус, англис тилдеринде чыккан. Философия боюнча, манастануу боюнча чыккан окуу куралдарыбыз бар. Маданияттануу боюнча ушундай бир студенттерге арналган, аспиранттарга арналган, могул сыяктуу тиги билим берүү министрлигинин грифи менен чыккан бир топ окуу куралдарыбыз да бар. Мындан сырткары ошо акыркы жылдары мен үйдө болуп калгандыгыма байланыштуу, биринчиден ден соолугума байланыштуу, экинчиден болсо жанагы соттук иштерге байланыштуу үйдө болуп калдым. Ошондуктан мен бир топ иштердин үстүндө иштеп атам. Биринчиден бир нече кинолордун, көркөм фильмдердин сценарийин жаздым. Тарыхый фильмдер булар. Анан бүгүн болбосо дагы илгери үмүт менен балким келечекте ошолор ишке ашып калар деген максатта. Андан сырткары азыркы күндө бир китепти бүттүк, рецензияларын алдык. Бул этно-этикет кыргызов деп орус тилинде жазылган китеп болуп атат. Мугалимдер үчүн арналган, мамлекеттик кызматкерлер үчүн дагы арналган орус тилиндеги этно-этикет деген китепти жазып бүтүп, рецензияларын алдык. Кудай буйруса, окумуштуулар кеңешинен өттү. Ошону чыгаралы деп турабыз. Эми бул китептин мындай мааниси кандай? Кыргыз коому үчүн мааниси кандай? Бул жерде кыргыздын вербалдык этикети, сөз менен байланышкан, мисалы үчүн бата деген эмне, тилек деген эмне, каргыш сөздөрү эмнени билдирет, кайсыл учурда каргыш сөздөрү пайдаланылат, жана тергөө сөздөрү бар. Кайын журттун тергөө ушундай сөздөр бар эмеспи кыргыз тилиндеги? Табу салынган сөздөр бар, тыюу салынган, айтканга болбой турган сөздөр бар. Сарказм жана куйкум сөздөр бар. Ошолордун баарын орус тилинде жаздык. Ошо Манастан алып жаздык. Манас эпосунан алдык, тарыхый булактардан, фольклордук булактардан алып, ошо вербалдык этикет жөнүндө жакшы материал чогулду. Андан сырткары вербалдык эмес этикет боюнча, вербалдык эмес этикеттин дагы түрлөрү көп. Бул тил менен байланышпаган этикет, айталык кинесика, дене кыймылдары. Мисалы үчүн амандашып жаткан учурда кантип колду катуу селкилдетиш керекпи, же катуу селкилдетиш керекпи, эмеспи, же болбосо жанагы бий боюнча кыргыздын кыздары деген жанагы денелерин аябай катуу кыймылдатып монтип билеш керекпи же билебеш керекпи. Кыскасы дене кыймылдары боюнча бир неме да, өзүнчө жакшы маалымат. Кыргыздын ар бир өзүн нарктуу деп эсептеген кыргыз биле турган нерсе да. Андан сырткары окулистика боюнча, көздүн кыймылдары боюнча, көзүңдү жалжылдатпа, анан көзүңдү ылдый түшүрбө деп кыргыздын мындай тыюу салгандагы, көз менен байланышкан, көздүн кыймылы менен байланышкандагы нерселер бар эмеспи? Андан сырткары мимика менен байланышкан, бет булчуңдарынын кыймылы менен байланышкан, былжыраган, ылжыраган, бултуйган, тултуйган деген кыргыздын сөздөрү бар. Ошол мимикаларды кайсыл учурда кандай кылып пайдаланса болот деген сыяктуу да. Андан сырткары проксемика деген түшүнүк бар. Проксемика деген бул мейкиндик менен байланышкан маданият. Төрдө ким отуруш керек, ооздо ким отуруш керек, эр жакта ким отуруш керек, эпчи жакта ким отуруш керек, пространство боюнчачы. Андан сырткары мисалы үчүн деген эки абысын болсо, улуу агасынын аялы мисалы үчүн жаш болсо, кичүү инисинин аялы улуурак болсо, кимиси төргө туруш керек. Субординация боюнча, ошо пространстводагы, мейкиндик боюнча, субординация боюнча дагы абдан жакшы материалдар топтолду. Ошол жөнүндө дагы айткыбыз келди. Андан сырткары хронимика боюнча, бул убакыт менен байланышкан маданият, жанагы кыргыздын чай кайнам учурда мезгил, анан шашке мезгили, анан күн батып бараткан мезгил, анан таң аткан мезгил деп мезгилдин түрлөрү айтылат да. Андан сырткары жана кечигип келүү туурабы, туура эмеспи деген сыяктуу нерселер. Андан сырткары рангтар боюнча, эркектердин рангы кандай аталат, кайсыл учурда жигит дейбиз, кайсыл учурда кермурут жигит дейбиз, кайсыл учурда кара сакал дейбиз, кайсыл учурда ак сакал дейбиз дегендейчи, сакалдын өзүнүн дагы этикасы болгон да, тартиби болгон. Кайсыл учурда эркек киши мурутун кыска койгон, кайсыл учурда мурутун узун койгон, ал эмнени билдирген?
сакалы жок 60 жаштагы киши болсо эгерде ал эмнени билдирген? Баягы кыргыз деген илгери деген сен каяктансың, сенин атың ким, канча жаштасың деп сураган эмес да. Ошо сакалы, сырткы көрүнүшү, кийген кийими менен эле ошо паспорт болгон. Бул мындай турбайбы деген сыяктуучу. Анан мындан сырткары жанагы карыяларга карата айтылган карыя деген сөз бар, чал деген сөз бар, аксакал деген сөз бар. Алардын айырмасы эмнеде? Ошону дагы түшүндүрөбүз. Аялдардын рангы боюнча дагы жанагы кыргыз фольклорунда укмуштуудай сонундай аялдарга берилген характеристика, мүнөздөмөлөр бар. Мисалы үчүн жабулуу, кара энген деген сыяктуучу. Ушундай бир ак жоолук, делбирим деген сыяктуу ушундай бир түшүнүктөр бар. Ошонун баарын немеге орус тилине которуп, илимий тилдин жардамы менен бердик. Ал балдар үчүн оңой, студенттер үчүн. Анан бат дагы түшүнүлөт, логикалуу кырааты менен жазылганда. Мындан сырткары кыргыздардын гигиенасы боюнча дагы кеп болду. Кеп гигиенасы, сүйлөгөндө кайсыл сөздү сүйлөш керек, кайсы сөздү сүйлөбөш керек. Анан денесинде гигиена, чейин эле жанагы көчүп конуп жүргөн кыргыздар чейин эле жуунган эмеспи, жуунганбы, алардын самыны болгонбу, шампуньи болгонбу, алар кандай түрдө болгон, тазалыкка кандай көңүл бурушкан, не только өзүнүн денесиндеги тазалык, үй ичиндеги тазалыкка кандай көңүл бурушкан, экологиялык тазалыкка кандай көңүл бурушкан. Кыргыздардан өтө таза эл го. Тиги көчкөн журтуңан, конгон журтуңан көчкөн журтуң таза болсун дегендейчи. Анан мончо деген сөздүн этимологиясы эмнени билдирет? Кыскасы, этноэтикет боюнча ушундай бир материалдар чогулду, орус тилинде жазылды. Кудай буйрса жакын арада жарык көрүп калышы мүмкүн. Анда дагы кыргыз эл үчүн көп бир баалуулуктар сунуш кылынды деп ойлойм. Анан бул китеп негизинен мамлекеттик кызматкерлерге дагы мындай даректелиши керек деп ойлойм. Эмне үчүн дегенде, анын ичинде жана кыргыз элинин саясий этикасы тууралуу да кеп болот да. Саясаттагы этикасы, ордо этикасы. Ордодо өзүн кандай алып жүрүш керек? Мисалы үчүн бүгүнкү күндө жана президенттин улуттук нарк тууралуу жарлыгы чыгып, бирок элдин көп эле нарк деген эмне экенин билбей атпайбы? Нарк деген эмне өзүнчө аныктама берилип, салт деген эмне ага өзүнчө аныктама берилип. Мисалы үчүн нарк, населе экөөнүн айырмасы эмне деп ушундай нерселер берилип атат. Каада, салт. Каада деп эмнени айтабыз? Салт деп эмнени айтабыз? Бүгүнкү күндө мисалы үчүн мыйзам тарабынан жана ысырапкорчулукка карата мыйзам кабыл алынган турбайбы? Ошондо салтка тыюу салыныш керекпи же каадага тыюу салыныш керекпи? Ошону мыйзамды дагы мындай алып чыкканда, балким ошондой мүмкүнчүлүк болсо, балким ошол жака дагы чакырса, эгер чакырып калса, мен барып ошо каада менен салттын айырмасын айтып берип, анан салтка тийишпей эле ошо каадага эле тыюу салсаңар деп суранып кетет элем да. Анткени салт деген бул элдин жашоо эрежеси. Айталык, жет атасын билүү салты аркылуу кыргыздар өзүнүн генофондун таза сактап келишкен. Бири-бирине үйлөнбөй, жанагындай мунжу балдар төрөлбөй. Кыргыздын тарыхында жокко баланчанын баласы ДЦП болуп төрөлүптүр, анан түкүнчөнүн баласы мунжу болуп төрөлүптүр деген маалымат жок. Баары таптаза болгон, генофонд таза болгон. Эмне үчүн көрүнгөндөн тиги кордук көрүп жүрүшөт? Демек бизде энергетикалык колдоо жок. Бизде эгрегор абдан начар. Эгрегорду күчөтүш үчүн биз өзүбүздүн ата бабабызды ардактап алыш керекпиз. Салт жашаш керек. Салт жашагандыктан ошо эл жашап турат. Бул жашоо эрежеси. Ал эми каада деген, ал каада көп. Аш көп болсо каада көп болот дейт. Жанагы түштөндүрүү, кол чайкатуу, анан үстүнө кейит кийгизүү, анан көрүнгөн үйүнө кирип тамак ичүү деген сыяктуу. Анан жанагы баланча деген 300 конок чакырыптыр, мен 400 конок чакырыш керекмин. Баланча деген момундай деген ресторанда теге той өткөрүптүр, мен андан мыкты ресторанда той өткөрүш керекмин. Баланча деген баланча ырчыга $100 бериптир, мен деген $200 бериптирмин деп пендечиликке салып жана аша чагуу, бул каадага кирет, каадаланууга кирет. Ошондуктан баардык нерсени өзүнүн орду менен орду ордуна койсок, кыргыздарда эч кандай ысырапкорлук жок экенин көрө алабыз да. Сизди баягы Арстан Алайга мындайча айтканда чаптап жатышат да. Эмне үчүн Арстан Алай менен мындай бир дасторкондо отуруп, же алардын ошол чөйрөсүндө бир катышып жүрдүңүз белеңиз? Эмне себептен сизди Арстан Алайчы деп да атап келишет бүгүнкү күндө?
Мен маркум Арстаналай агайды дейинби, байкени дейинби, реалдуу турмушта деги эле өмүрү көргөн эмесмин. Бирок виртуалдуу интернет тармактары аркылуу, телевизор аркылуу ал кишини анда санда көрүп калчумун. Бирок ал кишини мен эч качан колдогон эмесмин. Анткени Кыргыздын тарыхында өзүн Кудай деп атаган эч ким болгон эмес. Мен Арстаналайды изилдебейм. Ал өзүнүн жеке позициясы. Мен жанагы канчалаган илимпоздор тарабынан жазылган, канчалаган манасчылар тарабынан айтылган манас эпосун, кыргыздын фольклорун, ушундай бир кыргызга таандык баалуулуктарды изилдеген адаммын. Анан билбейм эмне себептен, балким экөөбүз тең ат баштан болгон үчүн ошентип Арстаналайчы деп калдыбы, мен билбейм анысын. Мен социалдык тармактар аркылуу дагы кээде ошол Арстаналайдын жанындагы жанагы коштоп жүргөн адамдар дагы мен жазган комментарийдин астына Арстаналайды мындай рекламалап да жазып ийген учурлар болгон. Мен аларга каршы менин постумдун алдына ал киши тууралуу жазбагыла. И так эле коомду экиге бөлүү процессинде ошол кишинин атын колдонуп жатышат деп айткан учурларым да болгон. Бирок мени жанагы радикалдуу мүнөздөгү динчилер сотко бергенде баса деген эмени катты Египеттеги бир радикалдуу маанайдагы диний окуу жайдан билим алган студент жазган экен. Ошол Египеттеги студентти күтүп сот процесси 6 ай улам артка жылып атты. Ал келбей. Анан ошол учурда жана эксперттерди чакырганда, мени айыптаган эксперттерди чакырганда, ошолордун айыптоосунун тең жарымынын баары эле Арстаналай болгон. Бул деген объективдүү чындыкка туура келбейт. Анан мени эптеп эле ошо түрмөгө каматып салуу, соттотуп жиберүү максатын көздөп абдан көп немелерди табышкан экен, жана скриншотторду. Анан ошонун баарына жооп бер деди судья. Анан жооп берейин десем, менин адвокатым айтты, эже тетигинин баарына кантип жооп бересиз, ал судья анын баарын укпайт деп. Эми аракет кылып көрөйүн деп мен үйдө отуруп алып жана слайдтарды жазадым. Слайдтарды жазасам эле ошо именно неме боюнча ар бири жана мени күнөөлөгөн, мени айыптаган скриншоттор боюнча судья дагы, прокурор дагы унчушкан жок. Ошентип мен биринчи көрсөтмөмдү 1 саат бою бердим. Чымын учкандай тымтырстык болду. Слайд шоу кылып, презентация кылып, баардын ссылкаларын келтирип, баарын айтып аттым. Ошентип мен 15 жолу көрсөтмө бердим. Ар бир көрсөтмөм 1 сааттан болгондо дагы 15 сааттык көрсөтмө бердим. Анан баягында башында зерпилдеп аткан, бизге деген мындай башкачараак мамиле кылып аткан судья дагы өзгөрдү. Ал деле кыргыздын баласы да. Прокурор дагы өзгөрдү. Кыскасы акырында мени 1-Май райондук соту актаган. Менде мындай ой жаралды да, сиз жогоруда айтып атасыз, ушул дин менен да байланыштырып кеттиңиз. Айрым бир дин өкүлдөрү мага асылып, менин жеке инсандыгыма чейин асылып, менин аброюма шек келтирген учурлар да болду. Тескерисинче мен көбүрөөк мындай жапа чектим депчи. Анан сиз негизи эле ушул ишке аралашпай деле жөн эле жашасаңыз эмне болмок деген суроому бергим келип атат да. Эмне себептен бул нерсе үчүн сиз күйүп быштыңыз? Сизге эмне кереги бар эле деген суроо бердим. Мен жогоруда айтпадымбы, 2017-жылдын 7-апрелинде Манас атабызды аябай катуу сөгүштү, динди беттерине кармап алып деп. Ага чейин мен бир нече университеттерде сабак берчүмүн. Кыргыз, орус, англис тилдеринде. Айлыгым абдан жакшы болчу. Кадыр баркым жогору болчу. Кафедранын башчысы болчумун. Анан жанагы бир аз ооруп калып, анан жанагы телефонду кармап отуруп жанагындай окуяга туш болуп калып атпаймынбы? Мен ойлодум, эгерде мен чыкпасам анда ким чыгат деп. Тепкилешти, канча күн бою эмне деген гана сөздү уккан жокмун. Баягы таш бараң деген сөз бар эмеспи? Мен болсо сөз бараңга калдым да. Канча күндөр каргышка да калдым, ошондой. Анан ал күндөр өтүп кетет экен. Бирок деген мен бүгүнкү күндө ошол мен каршы чыккан учурда, жанагы радикалдуу динчилерге каршы чыккан учурда мени колдогон 2-3 эле киши бар болчу.
ашып кетсе 5-6 эле киши бар болчу. Бүгүнкү күндө социалдык тармактарда абдан көп кишилер колдоп кетишти меничи. Бул дагы менин анча-мынча болсо дагы ошо кыргыздын ааламдашуунун доорунда кыргыздын баалуулуктарын, маданиятын сактап калууга болгон кенедей бир ийненин учундай болгон салымым болсо да мен ошого абдан ыраазымын. Анан бүгүнкү күндө эл деле түшүнүп атат да. Ошо радикалдуу маанайдагы динчилер мага эле эмес, жалпы кыргыз элине дагы асылып атпайбы? Ар кандай сөздөр менен кыргыздын маданиятына асылып атат, кыргыздын баалуулуктарына асылып атат. Демек, бүгүнкү күндө жанагы кабыл алынган мыйзамдагы жанагы жалпыга маалыматтуу каражаттары менен интернетте жала жабууга же болбосо жана маскаралоого айып пул салуу тууралуу мыйзам кечээден баштап күчүнө кирди. Бул мыйзамдагы ошо биздин канчалаган жылдар бою кылып жүргөн эмгегибиздин натыйжасында да болгондур деп эсептейм. Ошого кичине да болсо өзүбүздүн таасирибизди тийгиздик. Эми бул дагы ошо жанагы радикалдуу маанайдагы динчилерди ооздуктаганга жардам берет деген ойдомун. Эми бул муфтият тараптагы ошого көңүл бурса жакшы болот эле. Эми муфтият тараптан мен мисалы үчүн көп ишин албай калдым ал жакка. Анткени канча жолу кайрылдык, канча жолу айттык, бирок таптакыр неметкен жок, көңүл бурган жок, мындай реакция жасаган жок. Маданият министрлигине кат жолдодук элек, бирок тилекке каршы Маданият министрлигинен биз 1 жылда момунча концерт койдук, 1 жылда момундай иштерди жасап койдук деп мага отчетун жөнөтүптүр. Мага ал отчеттун кереги жок. Мага ошо өзгөчө ашкере радикалдуу мүнөздөгү динди бетине кармап алып, кыргыз маданиятын туура эмес жагынан көрсөткөн маданий кызматкерлерди ордуна коюп койгула. Биз деген светтик мамлекетпиз. Алар дават жүргүзбөсүн, алар деген жанагы диний ишмерлигин светтик Кыргызстандын театрларына чыгып алып көрсөтпөсүн, светтик Кыргызстандын спорт ордолоруна чыгып алып аларды жасабасын. Бизде светтик мыйзамдар иштеш керек деген талаптарды койдук элек, бирок тилекке каршы бүгүн дагы ал жактан жооп, мындай татыктуу жооп келе элек. Эми баягы кыргыздын сөзү бар эмеспи? Көч бара-бара түзөлөт деген. Орустун да сөзү бар. Москва не сразу строилась дейт. Жакшылыктан үмүт үзбөйлүк, жакшылык болсун, элибиздин түбөлүгү түз болсун, келечеги кенен болсун, жаркыраган келечекте жашасын. Биздин балдар ошо байыркы бир мезгилдерде улуу империя курган ата-бабалар менен сыймыктанган сыяктуу бүгүнкү күндө дагы ааламдык масштабтагы радикалдуу күчтөр менен күрөшкөн мекенчил эжелери менен, байкелери менен, апалары менен, аталары менен сыймыктансын. Мен ошону каалайт элем. Жакшы. Гүзат эжекебизге чоң рахмат. Алтындаган убактыңызды арнап, татынакай маек куруп, менин сунушумду четке какпастан маектешкениңиз үчүн сизге да калбан ийгиликтерди каалайм. Ишиңиз илгерилей берсин. Кыргыз эли деп соккон жүрөгүңүз ар дайым согуп, элибиз үчүн ак кызмат кыла бериңиз деген тилегимди билдирмекчимин. Сизге дагы алкыш, ийгилик тең болсун. Мен да сизди кыргызга кызмат кылгысы келген сыймыктуу уулдардын, сыймыктуу энелеримдин бири деп билем, бар болуңуз. Чоң рахмат эжеке. Ардактуу көрөрмандар, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы өз соңуна келип жетти. Бүгүнкү программабыздын чыгарылышында Манас таануучу, ошол эле учурда доцент, профессор Гүлзат Алиева эжекебиз менен сүйлөштүк. Бүгүнкү программа боюнча ардактуу көрөрман руханият көрсөтүүсү туурасында кандайдыр бир ой, пикириңиз болсо, сөзсүз түрдө кайдыгер карабай комментарийга жазыңыз дагы. Анан менин Мезгил медиа YouTube каналыма сөзсүз түрдө катталып кетиңиз. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт өз соңуна келип жетти. Кайрадан амандашканча сак саламатта болуңуздар.